Күндүн окуясы, курч суроолор, ачык жооптор, кайчы пикирлер, ачуу чындык, талаш тартыштар. Мунун баары Айлампа программасында. Эртең мененки саат 8:00 баштап, Майраш Базлакунова менен. Ошол кадамга жакындап калдыкпы? Деги эле укук коргоо органдары ошол кадамды жасай алабы деген суроону койду, угарман айы. Эми мындай укуктук жактан алып көрө турган болсок, экс-президенттин президент болуп турган учурдагы иш аракеттеринде кылмыштын белгилери көп. Чындачы, анткени эң негизгиси бул баягы узурпация, да? Эми тилекке каршы конституцияда түздөн-түз көрсөтүлгөнү менен бул өтө оор кылмыш деп көрсөтүлгөнү менен жазык кодексинде узурпация деген берене жок да. Бирок узурпацияга ылайык бийлик абалынан аша чеп неме аша чаап пайдалануу, кыянаттык менен пайдалануу деген беренелер толуп атат. Ошол беренелердин бирөөсү менен жоопкерчиликке тартса болот. Орустар айтат го, был бы человек, статья найдется дегенде. Бирок бул жерде чынында бар да. Менин оюмча белгилердин баары бар. Негизги проблема эмнеде? Эмне үчүн азыркы күндө жоопкерчиликке тартылбай атышат? Анткени бул киши бүт маселени өзү чечкени менен укуктук жактан ыйгарым укугу болбогондуктан бир дагы кагазга кол койгон эмес. Ошон үчүн мына азыркы күндө өзү болушуп аткан адамдардын баары бул ошол узурпациянын курмандыгы болгон адамдар да. Булар түздөн түз кимди күнөөлөш керек? Бул жерде Атамбаев гана күнөөлүү. Мына өзүнүн немелерин коргоп атпайбы? Мына күнөөсүз камап койду депчи. Мен да ошентип ойлойм, булардын күнөөсү жок, күнөөлүү Атамбаев. Бирок кагазга кол койгон ким? Укуктук жактан алганда ким кагазга кол койсо ошол киши жоопкерчиликти тартат да. Ошон үчүн мына Атамбаев азыр эмне негиз жокпу бул учурда? Эми негиз болуш үчүн ошондой немелерге бул кол коюш керек эле да. Анан кийин бул баягы ооз эки эле буйруктарды берип коюп эле анан кийин буларга кол койдуруп туруп эле анан саясатын жүргүзүп аткандан кийин дагы ким билет дагы канча адам ушу узурпациянын курмандыгы болот. Бирок кечээки айткан сөздөрүндө баягы да билесиңерби, эме биринчи Садыр Жапаровду күнөөлөгөндө ошондо баягы конституциялык түзүлүштү мындай жөнөкөй сөз менен айтканда мамлекеттик переворот, мамлекеттик көмтөрүш жасайын деген аракет болду деп ушинтип айтылды да. Эми алар баягы орусча айтканда призыв, чакырык, чакырык болду депчи. Кечээ деле бир топ чакырыктар ооба бир топ чакырыктар болду, ачык эле болду. Ошон үчүн бул жагынан деле жоопкерчиликке тартса болот. Бирок азыркы күндө негизги барьер турбайбы? Бул кол тийбестик. Кол тийбестик. Ошон үчүн бул эгерде генералдык прокурор азыр жакшылап тастыктап туруп Атамбаевдин момундай сөздөрүндө, момундай кыймылдарында кылмыштын белгилери бар деп туруп бул процедураны козгой турган болсо, менин оюмча күзгө жакын кол тийбестиги алынып калышы мүмкүн да. Бирок бул негизги нерсе, бул кайра эле импичмент деген бул сөзсүз түрдө кайра эле саясий оюн да. Ошон үчүн бул жерде негизги ролду азыркы күндө эгерде ошол маселе козголо турган болсо, анда парламент ойнойт, жогорку кеңеш. Уланталык азыр кийинки угарман байланышта, саламатсызбы? Алло, угатабыз сизди. Саламатсыздарбы? Бишкек шаарынан чалып атам. Мен мындай айтайын дедим эле, азыр силер мына эфирде отургандарга мындай бир сөз айтайын дедим эле. Силер азыркы бийлик убагында айтпай, бийле турган убагында айтпай, кеткенден кийин ит куштарча жаныбарга чалышышсам ошондой талап ататсыңар. Азыркы президент же болбосо азыркы бийлик сураныч жолго бараткан жолдор да бар, ошону айтпайсыңарбы? Анан ит куштардай болуп эле кеткен президент деле талап отуруп калып атасыңар да. Ал туура эмеспи? Рахмат пикириңиз үчүн. Жооп бересизби? Жооп берем, эмнеге жооп бербейин? Эми ар бир саясатчынын ар бир инсандын позициясы кандай экендигин кыргыз эли билет. Мисалы үчүн биз бул жигит айткандай, мен мисалы үчүн азыркы бийликти деле сындап жүргөн кишимин, мурун деле ошондойбуз. Бирок биз азыркы абал жөнүндө сөз болуп атат да азыр. Эмнеге келип атат? Эл кандай болот мындан кийин? Кептин баары ошондо болуп атпайбы? Мисалы үчүн ошол экс президентке эмне үчүн иш козголбойт деген суроо көбүн эметип атат да. Мен мынтип айтат элем да, эми Клара карындашым мен туура эле түшүнсө керек, биздин укук коргоо органдарынын ушундай мажбурлугу болуп атат. Эмне үчүн ошол бир жарым жылга чейин болуп атат кээ бир резонанстуу иштердин козголгондугуна? Эмне үчүн сотко жетпейт? Ошолордун баардыгы абдан динамикалуу түрдө мыйзам чегинде ишке ашырыла турган болсо, азыр ошол сурак берип аткан түрмөдө отургандардын тагдыры чечиле баштаса сот аркылуу. Мен мына кечээ өзүм эле үч инстанциядан өткөн кишимин. Анда Атамбаевдин эле кулагы көрүнөт ал жерден.
кептин бардык азыр убакыт Атамбаевдин полисин иштеп атат. Расмий бийлик бул жерден уттуруп атат. Бунун да себеби бар, мен аны ачык айтып коёюн. Сен ошол Атамбаев түзгөн, ошол экс-президенттин кишилери эле отурушат азыр. Прокуратурада деле негизинен, АКСда деле негизинен, сотторда деле. Ошон үчүн менимче биздин азыркы президентибиз буга динамика бериш керек. Динамика бериш керек, тез каралыш керек. Ошол эле Сапар Исаков, ошол эле Сатыбалдыевтер. Мына бир жыл болуп калды, бир жылдан эле ашып калды менимче. Ошол эле Илмияр эмне отурат бир жылдан бери. Бир топ этаптары менен хотя бы соттун биринчи инстанциясына жетиш керек болчу да. Аны ошондон эле көрөт элем да мен кимин кандай экендиги. Вот ушундай эле пайдаланып атат кептин бардыгы. Ал эми бул жигит айтып атпайбы? Эленен анын башка эмне деп айтабыз? Негизги резонансты, негизги ситуацияны ошол экс-президент өзү түзүп аткан болсо. Вот ушул мен пикирим. Улантабыз кийинки угарман байланышта саламатсызбы? Саламатсызбы? Кулак сизде, айтыңыз. Мен деле азыр мурунку угармандын пикирине кошулуп кетет элем. Анткени чын эле бизде ушундай салт болуп калды да эми кеткен президенттин артынан жамандап эле ошо баардык нерсеге ошол күнөөлүү деп элечи. Азыркы президент дубанда болуп аткан жана 700 миллион журналисттер иликтеп чыкпады, ошону эмнеге карашпайт? Мисалы азыр ал жерде отурган айымдын атын билбейт экен. Каныбек мырза, мисалы үчүн ошолорду иликтебейсиңерби? Андан көрө кеткен кишинин артынан жамандап отура бербейчи? Ошолорго кошулуп эметпейсиңерби? Азыр болуп аткан кылмыштын баары тең анан Сооронбай кеткенден кийин артынан сүйлөп баштайсыңар да. Рахмат, азыр жооп беришсиң. Эми буга чейинки угарманды айтып кетти. Баягы таанылайм дегенине караганда демек билбейт да, Атамбаев президент болуп турган учурда биз мисалы мен жеке өзүм жөнүндө айтып кетейин. Менде мындай курч Атамбаевдин адресине сын айткан мүмкүн адамдар Кыргызстанда аз эле болгондур. Мен эч качан корккон эмесмин, жалтанган эмесмин. Атамбаевга ушинтип түз каршы чыгам деп мисалы кызматыман дагы айрылып калдым да, туурабы? Ошон үчүн бул жерде баягы жаңылыштык болуп атат да. Биз Атамбаев бийликте турганда деле ушул нерселердин баарын айтканбыз. Мына конституцияга өзгөртүү киргизип атканда да айтканбыз. Бул өзүнүн пайдасына өзгөртүп атат, элди ойлогон жок депчи. Мына биз айткан нерселердин баары азыр тастыкталып атат да. Мына тарых өзү тастыктап ошол далилдеп берип атат. Ошол биз өз учурунда туура айтып туура кадам кылганыбызчы. Ал эмес биз жанагы жөн эле сүйлөй бербей Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу 16-жылы конституцияга өзгөртүүлөр киргизип атканда антиреферендум деген топ түзүп алып, үгүт иштерин жүргүзүп, мыйзам берген бүт мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып ошол конституцияга киргизилип аткан өзгөртүүлөрдүн мындай маңызын көрсөтүп, мамлекетке кандай зыяны бар экен ошонун баарын көрсөтүп, улам радиодон да телевидениядан да какшап сүйлөп туруп атып, ал эмес жогорку кеңештен бир депутат айтты, өтүктү сайсаңдагы Сооронкулова менен Сартова сүйлөп атат депчи. Ошон үчүн менин оюмча бул жерде баягы бизге карата болгон критика туура эмес. Биз айтып келгенбиз, азыр дагы айтабыз. Анткени ошол Атамбаевдин учурундагы болгон саясаттын немелерин биз үзөрүнө биз азыр көрүп атабыз да. Ошону биз азыр көрүп атабыз. Жана 700 миллион деген ал мына азыркы учурда болгон нерсе эмес да. Ал ошол 5 жылда гана, 7 жылдагы, 6 жылдагыны чогултуп берип атпайбы? Бул жерде кийинки Урият Ташматова угарманыбыз берип атат. Узун жазыптыр, мен кыскартып окуюн. Каныбек агай, элдин кызыкчылыгы, мамлекеттин кызыкчылыгы биринчи орунда турат. Атамбаев эмне деген гана коррупциялык иштерди жасабады, бирок кыргызча айтканда кербен жүрө берет, ит үрө берет деп коет. Теңелбеш керек. Бул Атамбаев атайы аябай эле эл ортосун аралаштыруу үчүн аракет жасап жатат. Атамбаевди мыйзам чегинде сөзсүз жоопко тартпаса элге тынчтык бербейт деп кайрылган экен да. Бул боюнча пикириңиздерди айтыңыздар окшойт, юридикалык укуктук баа берилиш керек деп. Кийинки угарманыбыз жазыптыр: бизде ит үрө берет, кербен жүрө берет болуп атат, так кабыргасынан койчу закон иштебей атат. Эгерде мисал келтирсек, Өзбекстанда ушинтип шек келтирип көрсүнчү, бир түндө көзүн тазаламак деп кайрылган экен. Андан да кудай сактасын. Кийинки угарманыбыз жазып атат да, Атамбаев дейт Матраимовдор маселеси боюнча ачык пикирин айтты. Бул ойго ынанса болобу, же ал өзүн актоо аракетин көрүп атабы деген. Мындай эле ошол эле теманы бир аз улай турган болсок, ошол Атамбаевдин баягы ай чапчып турган учурдагы анын жанында отуруп
ошол эле депутаттардын көпчүлүгү, ошол эле министрлер, ошол эле саясатчылардын баардыгы дээрлик түрдө бүгүнкү расмий президенттин жанында отурушат. Мен ошентип жооп берет элем баягы эки жигиттин суроосуначы. Бул бир. Экинчиден, кербен жүрө берет, ит үрө берет деген сөз өзү баягы каймана гана мааниде айтылат да, а чынында болгону болгондой ошого бир мындай бир сын пикир айткан саясатчылардын азыр бар экендигине мен сүйүнүп отурам. Бар андай саясатчылар. Вот ошонун бирине Клара кардаш менен жанында отурат. Биз канчалык конструктивдик баягындай бир сындарды айтып, өзүбүздүн пикирлерибизди ачык айтсак, менимче Сооронбай Шарипович ошончо жакшы. Себеби улам эле кетменди баса бербешибиз керек да. Мен ошон үчүн ошону айтайын деп келдим бүгүнкү мына силердин берүүңөргөчү. Ооба, Атамбаев жөнүндө толгон токой болгон сөздөрдү айтсак болот. Бирок мындан кийин кандай болот? Кептин баары ошондо болуп атат. Себеби баягы окшошосуң эле окшошосуңдай болуп атат да бүгүнкү. Кайда барабыз, кантип өнүгөбүз деген маселе. Бүгүнкү бийлик менен деле, кечээки бийлик менен деле болгон эмес. Эл бул жакта калып калып эле эки клан чабышып аткандай болуп атат. Ал эми Матраев жөнүндө да мунун бир чындыгы бар. Эгер ал ошондой болгон болсо, аны эми тиги Азаттыктын журналисти айтып көрсөтүп атат. 250 миллион деле канча чоң сумма? Болуп туруп 700 миллион жөнүндө айтпай эле коёюн. Вот ошону ыкчам, тез аранын ичинде элге алып чыгып, далилдеп коюш азыркы расмий бийликтин авери, азыркы расмий бийликтин орусча айтканда жизненно важный вопрос алар үчүнчү. Эмне үчүн муал катып атат? Мен да таң калып атам да. Демек себеби бардыр. Эми жеке Матраимов жөнүндө айта турган болсок, буга чейин деле айтылып келбеди. Негизги карьерасы Атамбаевдин учурунда болду да. Анан мен билген эмесмин деген бул калп. Бул калп. Анткени ал баягы килдеген чоң схема, коррупциялык схема, аткезчилик деген. Ал жерден бүт баары пайдаланды. Атамбаев да пайдаланды. Мен буга мындай толугу менен ишенем да. Билбей калдым дегени бул баягы эми бул адам көнүп калганда мындай калптар сүйлөгөнгөчү, аны ага эч ким деле ишенген жок. Каныбек мырза аябай туура айтып атат. Бул күндө азыр эми Матраимов деп отура бербей, алар сөзсүз түрдө жоопкерчиликке тартылыш керек. Мындай унутулуп калбаш керек да. Бирок негизги проблема азыркы күндө биз системадагы системдүү реформалар жөнүндө сөз кылышыбыз керек да. Ошол эле бажы кызматын алып көрөлү. Мына канча айтылып атат, канча жылдан бери ошо бажы түзүлгөндөн баштап эле коррупция, аткезчилик маселеси чечилбей келатат да. Мына анан азыркы күндө ого бетер күчөп кетти немеге кошулгандан кийинчи. ЯСК кошулгандан кийин ого бетер күчөп кетти дагы. Демек ушул маселе азыр эл аралык деңгээлде дагы көтөрүлбөдү. Канча премьер министр айтпады Казакстан. Казакстан менен болуп аткан чатактын негизги немеси себеби ошол жерде жатат да. Ошон үчүн эч кимиси премьер министр дагы көтөрбөйт, биздин Кыргызстанда президент дагы көтөрбөйт. Мына ушул маселелерди азыр ачык айтып чыгыш керек. Мына ушундай болгон, ушундай схемалар болгон. Азыр биз шулардын баарын жоебуз депчи. Ушул жагынан менин оюмча эч кандай иш жүргөн жок. Ошон үчүн мүмкүн мага мисалы ушундай бир ой кетип атат да, мүмкүн ошол эле схемаларды азыркы күндө дагы бийлик пайдаланып аткандыр. Мен ошол кезде эле айтып чыккам. Атамбаев бир жолу бир өзүнүн бир интервьюсунда фонд жөнүндө, президенттик фонд деген бир түшүнүк бар да, мыйзамга да киргизип коюшуптур. Президенттик фондко бюджеттен кандайдыр бир каражат бөлүнөт. Ал каражатты булар сыр кылып, купуя сыр кылып жаап койгон да. Бул мыйзамсыз, анткени бюджеттен кетип аткан эменин баарын биз билишибиз керек. Ошон үчүн бирок президент фондунан улам эле үй салып атат. Жана ГКНдын баарына президент фондунан үй салып атат. Улам ар кимге жардам берип атат. Анан журналисттердин бирөө суроо берип калды да, кайдан ошончо канча ушу каражатыңыз дегенде президент, экс президент Атамбаев айтпадыбы? Мага чет өлкөлүк жарандардан жана чет өлкөлүк уюмдардан менин фондума ошончо каражат түшөт депчи. Бул мамлекеттин коопсуздугуна коркунуч келип атат да. Буну демек бул мына коррупция болгондо дагы эң жогорку деңгээлдеги эл аралык деңгээлдеги коррупция болуп атат. Ошон үчүн мен азыркы мына аракеттеги президентке дагы мындай чакырык катары айтып кетким келет да, ошол фонддун немесин баарын иликтеп Атамбаев учурундагы элге ачык чыгарыш керек. Баланча жактан момундай акча түшкөн, момунча каражат түшкөн, момундай болуп сарпталган депчи. Анан ушул күндөн баштап мисалы мына азыркы учурда президент Жээнбеков дагы ошол жанагы фонддогу акчаны элге мындай отчет кылып, бюджеттен момунча түштү, момунчасы баланча жака кетти деп көрсөтүп туруш керек да. Анан ушул нерсе мындай таанышмактуу болот. Бүл
окуясы, курч суроолор, ачык жооптор, кайчы пикирлер, ачуу чындык, талаш тартыштар. Мунун баары Айлампа программасында. Эртең мененки саат 8:00 баштап, Майраш Базлакунова менен.